Балдар чекпесин, тормоз жок. Пойызбарын азыр. Ömer abi yetişmesi var benim. Чегип ал, афарин. Токтотулу, токтотулу. Жок, жок. Bunu kameraya kaçıralım. Ne? Мынандай тур. Эми бираз чегинен экиси. Келгиле, көрүүгө буйрук бергиле. Önemlidir. Bu bizde de öyle. İşte tek farkı normal çay yapıldıktan sonra süt ve tuzun katılması. Bu şekilde içiliyor. Belki de bu o bizim hani Bozkır toprağındaki insanların işte o su tuz kaybını önlemek için belki kullandığı bir metot, öyle tahmin ediyorum. Kırgızlar tarımdan ziyade hayvancılıkla uğraşıyorlar. Bu nedenle Kırgız mutfağı et ve hamur işine dayanıyor. Hamurdan yapılan en güzel yemeklerden biri de buharda pişirilen mantı. Elde yoğrulmuş hamur küçük parçalar halinde kesiliyor. Daha sonra merdane ile açılan hamurun içine kıyma, soğan ve karabiberden oluşan harç bol miktarda konuyor. Bu arada mantı kazanı adı verilen buharı iletmek için elek şeklinde yapılmış üç katlı tencere yağlanarak mantı için hazır hale getiriliyor. Ким барахут гүлдүгү кемиңгеме чың айдаган. Tuzlu çay. Şeker karıştırdım. Yok. Önce çay var, iki el pardon. Süt katıldı. Yemekten sonra Kırgızlar ve Kırgızistan üzerine sohbetimize devam ediyoruz. Kırgız kültüründe öncelik yaşlılara verilir. Yaşlılara karşı gösterilen saygı ve hürmet, Kırgızların çok önem verdiği bir inceliktir. Өзү пакыр, эч бир şey yok olursa da onun yaş durumu, onun şu köydeki şeyine göre o yukarı sırada oturabilir. Yani o yerde oturabilir. Kırgız'da o sen pakırsın, zenginsin, senin bir şey yok, onda bir farklama şeyi yok yani, bir yasaklama yeri yok. Ama şu yaşına göre dışarıdan gelen misafir birbirini tanıyor, ya tanımasa hem yukarıda oturar, hem Kırgız'ın geleneğine misal yabancı bir, bizim köyümüze yabancı bir misafir geldi. O yabancı misafirge öncelik tanır. O sapın en yukarı başı da o yabancı misafir oturur. Ondan sonra köyün ağası. Yani köyün aksakalı o misafir takip edip aşağısında oturur. Kırgızistan 198 bin kilometre karelik toprakları ve yaklaşık 4,5 milyon nüfusuyla Orta Asya Türk Cumhuriyetleri içinde dağlık coğrafyasıyla dikkat çekiyor. Ülke denizden 1000 metre yükseklikte dağların arasına kurulmuş küçük şehirlerden oluşuyor. Kırgız halkının 3'te 3'ü kırsal bölgelerde yaşıyor. Böyle olunca da binlerce yıllık at kültürü hala canlı bir şekilde devam ediyor. Genel çerçevede zaten Orta Asya Türklerine baktığımız zaman hepsinde bir at kültürü dediğimiz olay var. Bunun bence tek birçok sebebi vardı da esasına bana sorarsanız temel bir nedeni vardır. O da bütün Orta Asya boylarının konar göçer bir yapıya sahip olması. Ondan kaynaklanıyor. Ve bu konar göçerlik halen de sürüyor. Türklerin en büyük yardımcısı olmuştur. İşte savaşlarda gitmiştir. Artı ürün olarak faydalanma olayı var. Mesela biliyorsunuz Orta Asya'da at eti çok makbuldür. Hatta demin bahsettiler size. Misafir geldiği zaman koyun kesilir bizde. Ama çok makbul bir misafir geldiği zaman da at kesiliyor. Bu şekilde yer alınmış. Artı kımız dediğimiz bir içecek var. Orta Asya Türklerinin temel tüketim maddelerinden birisi. Ve kımız içilmiştir asırlardan beri. Dolayısıyla bu kımız dediğimiz olay da at sütünden yapıldığı için sanırım at Orta Asya Türklerinin hayatında bu kadar öneme sahip olmuştur. Biliyorsunuz derler, at olmasa Kırgız olmaz, Kırgız olmasa at olmaz. At Kırgızların iyi günlerinde, kötü günlerinde, iyi eğlencelerde her zaman olmuştur. Atı bizden daha Kırgızlardan çok seven olmaz. Çok çok seviyoruz atı. At, Orta Asya Türk'ünün bir türlü vazgeçemediği sevdası. Kırgızlar atı ilk ehlileştiren insanlar olarak bilinir. Bu nedenle Kırgızların atlarla olan yakınlığı çok eskilere dayanıyor. Айбатек амалымды, Үстүгүндү жетим болуп таларымды. Айбатек амалымды, Үстүгүндү жетим болуп каралымды. Билесиңер. Айылына келинче келер. Tanrı Dağları ile Pamir Dağları arasında bugün de at koşturan Kırgızlar 70 senelik Sovyet döneminde de atlarından inmemişler. Yugurtir hammasini. Сен бир банар, мен бана, жарыгың гана тийсең. Жайланама, жайланама. Oladi. Televizionga. Qachon bo'ladi? Yo'q, to'xtab. Qo'shib ketdim. Qandaysizlar? Nima, o'tovga Чың айдаган баш кошуп жаңы жетирде багым эле гана толкун. At buralarda sadece bir binek hayvanı olarak kullanılmıyor. Kısrak sütünden yapılan kımız, Kazak, Moğol ve Kırgızların geleneksel içeceği. Жемин булбул бакта сайраган, сен бир банар, мен бана, жарыгың гана тийсең. Жайланама, жайланама, жайланам. Kırgızlar keçeye kiyiz diyorlar. Kır ve kiyiz, Kırgız adının bu kelimelerden geldiğini söyleyenler yanında, kır ve gez, yani kırda gezen anlamına gelen kelimelerden geldiğini söyleyenler de var. Büyük çoğunluğu şehirlerin dışında yaşayan Kırgızlar, bir zamanlar bu geniş ve ferah çadırlarda yaşıyorlardı. Ahşap çubuklardan yapılan iskelet üzerine koyun yününden dokunmuş rengarenk cıvıl cıvıl kilim ve keçeler örtülerek yapılan Kırgız çadırları göçebeliğin de simgesiydi. Artık tamamen yerleşik düzene geçmiş olan Kırgızlar atlarından vazgeçmedikleri gibi bu sevimli çadırlarından da vazgeçmiyorlar. Кулак сала жүр булбулдун гана муками үнүнө да үнүнө. Kırgızistan karlı dağları, uçsuz bucaksız vadileri, yemyeşil yaylaları ve sert iklimiyle el değmemiş bir ülke. Başkent Bişkek, Sovyet planlamacıların elinden çıkmış. Altyapı problemi olmayan dev meydanları, geniş asfalt yolları, büyük binaları ve düzeniyle dikkat çekiyor. ...1921 yılında Sovyetler Birliği'ne katılmak zorunda kalan Kırgızistan'ın bu dönemden tek kazancı altyapı problemleri olmayan bu şehirler olmuş. Bişkek'in Sovyet dönemindeki adı Firunze'ydi. Firunze, Bişkek'te doğmuş Ukraynalı bir generaldi. Sosyalist devrimin önde gelen liderlerinden biri olduğu ve Kızıl Ordu'da Genelkurmay Başkanlığı yaptığı için Moskova, Bişkek'in ismini Firunze olarak değiştirmişti. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte 12 Kasım 1990 yılında Kırgızistan bağımsızlığına kavuşunca başkentte asıl adına kavuştu. Bişkek, Tanrı Dağları ile Ala Dağlar arasına kurulmuş temiz ve ferah bir şehir. Bişkek, Ala Dağlar'da yaşamış bir kahramanın adıymış. Bişkek'e karşıdan bakan Tanrı Dağları 7000 metreye varan yüksekliğiyle bir heybet abidesi. Birçok adet unutulmuş ya da değişime uğramış. Bunlardan biri de düğün törenleri. İlk başlangıçta öyle atla gelirler. Atla geldi mi benim çantamda bu kadar un var. Bunun taraftarının çantasında un var. Öyle atla gelip hem de buzkeşi hem de bir taraftan unla birbirini vuruyorlar. Evet. Evet. Ondan sonra o bittikten sonra düğün zamanına gelir. Ha, şimdi kızın babasının evine gelir. Halk ikiye bölünür. Bir tarafını kız taraftarı üstlenir, bir taraftarın oğlan tarafı üstlenir. İster 2 gün oluyor, 3 gün oluyor, her gün koyun kesilir, her gün bu buzkeşiler oluyor, eğlenceler oluyor. Bazen 4-5 güne de gider. Ha, bazen fakir olsa, bir şey olmasa bir günde de biter. O duruma göredir, öyle bir şeydir. Ondan sonra kızını 2-3 gün sonra o toyun yapıldıktan sonra belki bir ay sonra, belki 20 gün sonra götürür kayınbabasının evine. Şimdi buradaki hemen hemen götürmezler. Önceden bizde öyleydi. Şimdi de mesela hemen düğünü yaptı, o gün götürmez bizleri. Canımdı sarам, canımdı сарам. Bişkek'te Süleyman Too. Süleyman Too, Kırgız Türkçesinde dağ anlamına geliyor. Kırgız gençleri düğünlerini Süleyman Too'yu ziyaret ederek başlatıyorlar. Жалгыз бир карам, канымды сарам, жанымды сарам, сүйгөнү сенсиң, жалгыз бир карам. Айбатып келесиң бааларымды, эртеге ертесең бааларымды, айбатып келесиң амалымды, бүрсүгүндү жесең болот аларымды, айбатып келесиң амалымды, бүрсүгүндү жесең болот каралымды. Билесиңер, Музарыктын айылына келинче келир, бир келесиң топтугалы бийлемесеңер. Музарыктын айылына келинче келир, бир келесиң топтугалы бийлемесеңер. Чакырдыңар, мына келдим, мая себин сылай келдим биздин жеңелер. Чакырдыңар, мына келдим, мая себин сылай келдим биздин жеңелер. Ай, ай, жеңелер, биздин жеңелер. Bazı Kırgızlara ve Özbeklere göre Hazreti Süleyman bu dağın başında oturarak çevredeki kuşlarla, kurtlarla konuşmuş. Bu nedenle Süleyman Too, Kırgızlar için kutsal bir mekan. Kıyınıp da düğünüp de elimi sarı Çıpçılasa düngeler özleri koru Dellarını oynavağın çalacakta oynavağın Dellarını oynavağın çalacakta oynavağın Bizim jengeler, ay ay jengeler, bizim jengeler, sulu jengeler, altın jengeler, bak sulu jengeler, hey! Süleyman Too'nun tepesine yaşlı bir Kırgız'ın hayır duaları alınarak çıkılıyor. O'zlaridan ko'payib, umrlariga, rizqlariga. O'tasin. Xudoya parvardigor, shu kelgan oqsoqollarni hamma Düğüne davetli olanlarla birlikte gelinle damat Süleyman Too'nun tepesine kadar çıkıyor. Onlar tepeye kadar çıkarken aşağıda yeni evlenen bir Kırgız çifti boşalan yeri hemen dolduruyor. Bişkek, tertemiz sokakları ve geniş caddeleriyle trafik sorunu olmayan ferah bir şehir. Büyük binaların dış yüzlerine işlenmiş geleneksel Kırgız figürleri bu gri renkli modern binaları biraz olsun ısıtmaya çalışıyor. Sağlam altyapı, düzenli ve bakımlı binalar ve doğayla barışık yapılanma şehri rahat yaşanabilir bir yer haline getirmiş. Bişkek'teki dev meydanlar insanı hayrete düşürüyor. Yaklaşık 800 bin nüfuslu Bişkek'te meydanların bu denli büyük olması şehri sanki terk edilmiş gibi bir havaya sokuyor. Bu trafik sakın sizi şaşırtmasın. Araba pazarları dışında bu kadar aracı diğer Orta Asya Cumhuriyetleri de dahil Kırgızistan'ın hiçbir yerinde göremezsiniz. Bununla birlikte Kırgızistan'ın içinde bulunduğu değişim en çok da caddelerde görülen lüks araç sayısının artışında belli oluyor. Şehirde kurulan halk pazarlarında her türlü yiyecek, giyecek ve küçük basit eşyalar bulabilmek mümkün. Parasız kalanların satmaya çalıştıkları özel eşyalar, köylerde yetiştirilen sebze ve meyveler yanında, evinin bahçesinde yetiştirdiği birkaç meyve ve sebzeyi de satmaya gelmiş insanlara rastlıyoruz. ...4,5 milyon nüfuslu Kırgızistan'ın %13'ünü Ruslar oluşturuyor. Sovyet döneminde buralara yerleşmiş olan Rus nüfusu 1991 yılından bu yana hızla azalıyor. Ruslar kendi istekleriyle Kırgızistan'ı terk edip ana vatanları olan Rusya'ya geri dönüyorlar. Bişkek'in her yerinde rastlanılan geniş meydanların yanı sıra bu büyük parklarda şehrin kişiliğini oluşturuyor. Parkların içinden geçen yolların kenarlarına, köşelerine Kırgız sanatçılar tarafından serpiştirilmiş bu bembeyaz heykellerin ilhamı Manas destanından. Kırgız Türkler denince ilk akıla gelen öğelerden bir tanesi de Manas destanı. İşte Manas destanı yaklaşık bundan 12 asır evvel yaşanmış bir olay üzerine bina edilmiştir. Orada anlatıldığına göre Kırgızlarla, ki o zaman Kırgızların daha İslamiyet'i yeni yeni kabul ettiği bir döneme rast geliyor. Manaslarla da hala şamanist inançta olan Kalmuklar adı verilen bir kavim arasındaki mücadeleden bahsediliyor. Ama dışta böyle bir mücadele şeklinde görünen bu destan örgüsü içerisinde Kırgız Türklerinin nevi şahsında onların bütün adetlerini, inançlarını, tedavi usullerini görmek mümkün. Yani bir millet tüm şeyle o destana yansımıştır denilebilir. İşte İlyada destanı vardır biliyorsunuz. Ondan çok daha geniş olan bir destan, Kırgız destanı ve bütün dünyada da bir numaradır. Ve en son Kırgızistan Bilimler Akademisi tarafından bu destan 4 büyük cilt halinde yayınlanmıştır ki bu kendi çapında bir dünya rekorudur. Ve halen de bu destana ulaşan bir destan, bir kültür yoktur. Artı şunu söylemek istiyorum. Kırgız Türklerinin ananesi, adetleri çok geniştir. Çok geniş yelpazede görmek mümkündür. İşte düğünlerde başlayıp gördüğümüz bu adetler silsilesi de hemen hayatın her anında görmek mümkündür. İşte gerek giyim kuşamıyla, gerek günlük yaşantılarıyla, gerek boylar arası ilişkide olsun. Diğer boylarda bir zenginlik kaynağıdır ama bunu bir övünç kaynağı olarak vesaire söylemek istemiyorum ama Özbeklerden de, Kazaklardan da, Türkmenlerden de çok daha geniş bir edebiyata ve ananelere sahip olan bir boydur Kırgız Türkleri. İlginç. Kapılar ve köprüler. Ve ilk gelenlerden biri, hatta birincisi Manas destanıdır. Manas destanı, Kırgız halkının geçmişten bugüne bir biyografisidir. Dünyanın en uzun destanı olan Manas destanı, bazı kaynaklara göre 200 bin, bazılarına göre de 500 bin mısradan oluşuyor. Kırgız Türklerinin gelenekleri, görenekleri, üzüntüleri, sevinçleri, savaşları ve barışları sözlü bir tarih olan Manas destanında bulunuyor. Manas destanı, Kırgız Türklerinin kişiliğini anlatıyor. Ошондо карадайра көрүнөт, сурма жетпей эле бир адамдын караны кып-кызыл этип көрүнөт, көзүңдөгү таш. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Мына дагы бир күндүн таңы атты. Замана сиздер менен. Всем доброго. Дейт да. Анан бирөө узай бала турган болсо деген, келин алгалы болдум же зай бала турган болсун, ажым кандай деп келет да. Ошону сүйлөштүңөр, ошо ала турган келиниң кандай экен? Бир оокат кыла алабы экен, бир иш колунан келеби экен, саан колунан келеби экен, сага кызмат кылабы экен, же уктап жатабы экен? Ооба, ошону сурайт эле. Элдеринен ошондой кабар алат эди да, анан көп элге жакшы болгон адам болгон да. Өзүнүн үй бүлөсүнүн андай, силер мындай болгула, андай болгула дебейт, бүтүн эле ушу тили бүтүн эле ушу элде жүрөт эди да. Ошо элди кайтарышта жакшы болсун, ушулар ач болбосун, булар болсун. Кийин биз буяка келген убактыбызда да бизге мындай бир нерсени айткан эмес да, биз кетебиз, ол бул деп. Кийин күн эле мен эми кете турган болдум деп, анан элдин баарын жыйды. Жыйып, анан эми силерге мына силерди аксакалдарды, эми мен кетейин, эми силерге душман да жок, силерге бир жактан бир кырсык да жок, мага бар душман, өлтүрсө да мени өлтүрүп кетет, чаапса да мени чаап кетет, эми мен кетейин дегенде, анан ондогу аксакалдар, жаңы элдер айтты: жок, бул сени кетирип жүгөрүп биз мында күн көрбөйбүз, сен өлгөн жерде өлөбүз, калган жерде калабыз деди. Макул эмес, элиң журтуң кеткиле деди. Колундагы коюну бүтүн ошо элге берди. Силер муну союп каражат кыласыңар, сатып каражат кыласыңар. Мундагы калган зорго памылда калганга памылга берип кетти коюну, баары жогуну. Силер муну союп жейбисиңер, силер сатабысыңар. Агар да бир тирикчилик болуп келип калса, окенде анан өзүм алармын, болбосо силерге ошол деп анан кетти ону. Ооба, апа өзүнүн ажым деп атынан айтпаган бая жөнүндө бизге дагы көп нерселерди айтып берди. Тарыхый инсанга айланган Рахманкул хан жөнүндө түшүнүгүбүз дагы кеңей түштү. Нар кескен шилтей турган уул баласын кысканы узун кылып улай билип, алысты жакындатып элдештирген апапак элечекчен асыл затын, ачууну бал татытып баалуу кылган, аттууну акыл менен алып чыккан ак таңдай чечен аяр акылманын, как жарып кара кылды эки бөлгөн каража калк белгиси калыстарын термелтпей улуу журтка уңгу болуп, тербитпей аламанга паана болгон пейли кең кийинки муун айта жүрөр нарк нуска каада күткөн журт туткасын ар бир доор аян кылып, белги кылып, дүйнөгө сакасымал өкчө берген. Кылымдардан кылымдарды оодарган мезгил катмарында нечендеген тагдырлардын таржымалдары жабылуу сандыктай катылып жаткандыгы белгилүү. Коомдун, саясаттын шилтемине ылайык кароолонгон нерсени да апакай кылып көрүп, ак кардай таза тагдырларды күңүрттөнгөн көз айнек менен кароого өзүбүздү өзүбүз зордоп келгендигибиз азыркы эгемен жашоонун, эркиндиктин шарапаты менен ачык айтылып жатпайбы. Советтик бийлик өкүм сүрүп турган мезгилде алыс жактарда тагдыр жазмышы менен жүргөн ондогон, жүздөгөн ата апаларыбыздын ала тоосун, мөлтүр булактарын, ак калпагын көрүүгө зар болгон чет өлкөлөрдө жашаган инсандардын жүздөрүнө кара көө сүртүлүп, эли жерин саткан чыккынчы, ата журттун арын саткан жексур катары көрсөтүлгөндө, сырткы саясатка анча маани бербеген энөөлүгүбүздүн кесепетинен имишти чындай кылып жамандап жүргөндүгүбүз да тарыхтын өчпөс барактарына жазылып калбадыбы? Мына ушундай татаал тагдырлардын, табышмактуу өмүрлөрдүн ээлеринин бири совет мамлекети чек араны чеп кылып, өзүнө ыңгайлуу жерден кесе чаап, жергиликтүү элдин, журттун кийинки тагдыры менен эсептешпей эле бекитип койгондуктун натыйжасында улуу журтунан бөлүнүп калган улуу кичүү Памирдин ээси катары эли журттун кор кылбай, туш тараптан жарданган элдерге басынтпай сактап келген айтылуу Рахманкул хан. Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө үч мамлекеттин оозуна оп тартылып, сорулуп кеткен ак суу, көк суу, кызыл суулук кыргыздарыбыздын ак суулуктары жөнүндө болчу кебибиздин башын Рахманкулдун кенже уулу, азыркы учурда Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин юридика факультетин аяктоо алдында турган Мусадыктын сөзү менен баштасак эп болоор. Бул Памир кызыл суу, ак суу, анан көк суу деп үчкө бөлүнөт. Кызыл суу азыр Кытайда, ак суу Ооганстанда, анан көк суу азыркы Нургаптын эмеси тегерегинде болуп, Тажикстанга каралган. Кыргыздар негизинен ушу Памирде жашап келген. 1916-жылдагы үркүндө, анан 1937-жылдагы репрессиядагы кээ бир кыргыздар, ушу бул кыргызстандык кыргыздар ушу Памирге барып калган, анан Памирдин өзүнүн жергиликтүү эли менен 1978-жылга чейин жашайт ошо Памирдечи, Ооганстандын Памиринде. Ооганстандын Памириндеги кыргыздарга атам хан болуп бир 45 жыл иштеген. 1978-жылы Ооганстандагы революциядан кийин Пакистанга өтүп барганбыз. Пакистанда 4 жыл жашап, 1982-жылы Түркияга бардык. Азыр Түркияда Ван деген областтын Эржиш деген районунун бир айылында, Улу Памир деп, ошондо Памир деген айылында жашап атабыз. Тиякта 400 түтүнгө жетип калды. Кыргыздардын саны 2300гө жетип калды кыргыздар. Бул кыргыздар басып өткөн жолунда Пакистанда бир 200гө жакын кыргыздарыбыз өзүнүн курман болуп кетишти да, ысыкка анан ооруга чыдабай. Азыр Түркияда жашоо жакшы, экономикалык жагынан анча кыйынчылыктар болбосо дагы, руханий жагынан баягы кыйынчылыктар бар. Кыргыздар өзүнүн жерин, элин сагынып, өзгөчө бул Кыргызстан эгемендүү болгондон кийин баягы сагыныч, үмүт, мурда үмүтүбүз бар болчу да, азыр үмүт сагынычка айланып кетти деп ойлойбуз да. Азыр үмүтүбүз ишке ашты, ошо барсак көрсөк деп келип көрүп кеткен кишилерден угуп, ошо Кыргызстандын көрсөк деген кишилер анан аябай эле баягы сагынып жатышат да. Башка ошол биз негизинен баягы памирдик кыргыздарды өзгөчө атамды чыккынчы, анан кор башы деген сөз айтылып келаткан бүгүнгө чейин. Себеби менин атам эч качан Кыргызстанда болгон эмес, негизинен айтсам. Памирде төрөлгөн, ошо памирдик кыргыздардын бул СССРдин эмесинен коргоп жүргөн да, баскынчылардын эмесинен коргоп, ошо бир ууч элди өзүнүн кыргыз элине кошомун деген ниети менен жүргөн. Ошо ниетини ишке ашыра албай, 1990-жылы 6-августунда кайтыш болуп кетти. Ак илбирстей беттегенден ийменбей, улар сындуу улуу тоодо жашаган, кыл учунда кыраандыгын көргөзүп, кыйыл элдердин урматына татыган, чалкеш мезгил, чалды куйду учурда энтеңдетпей элин сактап барктаган, таажы таксыз таасир берген көп жерге улуу кичүү памирдиктер атынан. Киндик каны тамган Памиринин ээси катары оогандык төбөлдөр менен тең ата сүйлөшүп, чоң саясатка аралашкан, чек арадагы жашоочулардын башкаруучусу катары туш тараптан кызыккан мамлекеттердин чалгынчылары менен тил таба билген, өз уландарын ооган солдаттарынын катарына кошпой, чек араны кайтарабыз деген шылтоо менен сактап турган, жалпы дүйнөгө оогандык кыргыздардын каны катары таанымал болгон Рахманкул кандын 77 жылдык өмүр сапарында кандай оош кыйыштуу окуялар болгондугу жөнүндө бул чакан көрсөтүүбүздө айтсак, чети оюлбас. Ошондуктан ооган кыргыздарынын жалпы тагдырын өз тагдырына сиңирген, артынан ээрчип, ишенип турган элинин үмүтүн актоого баш сайган улуу инсандын саясий жүзүн ачууну бир аз кийинкиге жылдырып, жакындарынын жүрөгүндө сакталып калган жылуу сезимдерге кулак түшүсөк. Ажимдин үч аялы болгон. Зор аялы Эрке деген болгон. Ол Эркенин төрт уулу бар эди. Анан кийин Толун бүбү деген бир аялы болгон. Онун үч уул, бир кызы бар. Анан кийин менин эки уул, бир кызым бар. Уулумдун чоңу Абдыбали, Мусаттык, Каникей. Ол Эркенин уулдары Абдыбакил, Абдыбайыт, Акбар, Малик деген төрт уулу бар. Берги Толун бүбүнүн Арып, Насир, Назир деген үч уулу бар. Атым бүбү деген бир кызы бар. А бүгүнкү күндө небере чөбөрөлөрүңүздөр канча? Неберелерим 20дай бар. Эсептей элекмин. Бардык эмеден, э? Бардык. Аталардан бардыгы. О, Рахманкул атадан тараган неберелер да бардыгы. Ошолор балдарын неберелер да. А өзүңүздүн чыккан тегиңиз, ата бабаларыңыз кайсыл жерде жашаган экен? Менин ата бабам ушу Памылда эле жашаган экен да. Алайдан келген экен да, Памылда жашаптыр экен. Менин атам да чоң бай экен, аш кылган экен, Толбай ажы деп. Менин чоң бабам Осмон ажы деген болот экен, ал киши да аш кылып келген экен. Мен да чоң жердин ужутумун, чоң жердин авладымын да. А бүгүнкү күндө ушул алайлык туугандарыңыз менен байланыш барбы? Жок. Эми үмүт кылып келе жатам дагы. Эми бир баралар бекенмин деген бир үмүтүм бар. Мына Рахманкул ата менен 30 жыл ашык бул чогуу өмүр сүргөн экенсиз. Ушул кездеги бир Рахманкул атанын бир элесиңизде калган бир кыял жоруктары, айткан дегендери? Айтканы деген кыял жоруктары, ажым көп жакшы адам эди да. Элге караган. Элге көп жакшы карайт эди да. Бул бай экен, бул камбакал экен, бул мындай экен дебейт эди, баарыга тепшип жүргөн адам эди да. Көп мынандай бир камбагалдарга да айтып, үйрөтүп, силер мындай иш кылгыла, келиндериңерге, азайыптарыңарга айткыла, келиндериңерге айткыла, иш кылсын, турбасын, оокат кылсын, ондой жалкоо болбосун деп. Һамийша элге ошентип жүрөт эди. Бүтүн малын берет эди, коюн берет эди саан деп, 200-300дөн. Олордун көшүн ошолор жейт эди, жүнүн ошолор алат эди, сүтүн ошолор ичет эди. Бакыт, ушу бакып койгончолук эмеси бар эди да, ажым ээси болгончолук бүтүн олор көрөт эди. Бу Памирде жашап жүргөндө канча үйлүү кыргыз бар эле ошол жерде? Памирде ошол 300 үйлүү бар эди да, 300 үйлүү. Баары биз келгенбиз да, 300 үйлүүнөн ашыгыраак эди, 50-60 жака кайтып кетти Пакистан. Пакистанга? Пакистандан келгенде кайтып кетти. Кайра Памирге кетишкен. Мен да ондо апанди деген, кайым деген өзүм менен бир туугандарым бар эди, олар да кайра кеткен. Мен азыр да ошону Кудайдан тилеп отурам, ошону бир көрөр бекенмин ушул жактан деп. Сиздер эми ошол 78-жылы аруу болгон боюнча кайра Памирге жол буйруган эмес да? Жок, мана 20 20 жыл. 20 жыл болду да, 21 жыл болду. Көрбөдүм туугандарымды. Эми бир Кудай бир насип кылса, барар бекенмин дейм да. О, Кудай насип кылгысы бардыр. Апа, дагы бир бул Рахманкул ата өзүңүздөрчө отурганда баягы уулдарына, кыздарына, байбичелерине эмне деген насаат айтат эле? Айтат эле: силер жакшы болгула, бирөө менен урушпагыла, бирөөнүн көңүлүнө кайт кылбагыла, бирөөгө колуңардан келсе бир нерсе берип, жакшы айтып жардам кылгыла, бирөө менен урушпагыла дейт эди. Биз балдарын да, бизге да ошондой дейт эди. Бул киши сизге үйлөнгөндө эле хандык наамы бар беле? Ажымдын мен кичик убактымда эле ному бар эди да. Биз баарыбыз бир элдик, бир жерликпиз да. Менин ата бабам да бул мындай жакшы хан болгон, мындай мындай деп гап кылат эди да. 1948-жылы кастарын тиккен Совет өкмөтүнүн айгагынан кутулуу максатында 1-2 жылдай Кытай тарапка журт которгону болбосо, 1978-жылга чейин Ооган бийлигинин алдындагы Ак Сууну мекендеп, Кабул төңкөрүшүнөн кийин Пакистанда болгон 1982-жылга чейинки азалуу жашоосун, бүгүнкү күндө жашап жаткан Түркиядагы Улуу Памир айылындагы турмуштарын кошкондо төрт журт которушуптур. Бүбү Обо апа ошол түрк боордоштордун Рахманкул хандын даңазага айланган ысымын сыйлап көрсөткөн көмөктөрү жөнүндө төмөндөгүдөй сөзүн улаган. Биз Пакистанга келдик, Пакистанда 4 жыл турдук. 4 жылдан кийин Американын сапири келди, Түркиянын сапири келди. Келип, Американын сапири мен алып кетемин, ажы бул ватанынан айрылып келиптир деп, досу эди да мурунтан Американын дегенде, анан ажым айтты: жок, мен эмне болсо, мен өзүмдүн элим, журтум, каным бир түркүмө кетемин, түрккө кетип калат. Ондо барып Америкада неме болуп калат, бала баркы капыр болуп кетпесин деп, бу түрк, бусурман деп, анан ошо түрккө кетти. Түрктө окуганда Кинани Бирин деген пашасы бар эди. Биз барган убакта бизди алып кетти самолет менен. Ондо барганда Кара Күндүз деген жери бар экен, ондо бизди Кече Конду деген үйлөрү бар экен, ошого киргизип, ондо 4 жыл турдук. Барганыбыздан бизге ошол 3 айга чейин тамагыбызды бышырып берди, бышырып алып келип, мотор менен алып келип салып берип кетип турду үч убактысын. 3 айдан кийин анан тамагын бергенден кийин анан пул берди бизге, айлык берди. Та үйүбүз бүткүчөңдө айлык берди, үй салып болгучаңды. Үй салып болгондон кийин анан апарып баарыбизди ондо атасы балдарын бөлгөнгө окшош кылып бизди бөлүп киргизди, баарыбизди үй үйгө ондо киргизип койду. 10дон кой берди. Бир Канча дөңүнөн жер берди, эми өзүң менен өзүң бол деп, анан коюп койду. Анан бери жакка, анан турмушубуз жакшыраак эле да. Анан ажым дүйнөдөн өткөндөн кийин, анан балдар, эли журт анан оозунан алдырган улактай болушуп, анан калды да. Гангирап ажымды ээрчип жүргөн эли, балдары эми кандай кылабыз деп. Өзүнүн тубаса эр жүрөктүүлүк, тобокелчилиги, журтунун тагдырын ойлогон кемеңгерлиги менен катар эртеңки жашоосунда илим билимдин зарылдыгы тууралуу ой жүгүртө билген акылмандыгы айкалышкан Рахманкул хан өмүр бою уул кыздарын эле эмес, аны караан туткан адамдардын баардыгынын балдарын окутууга аракет жасаптыр. Атам негизинен бул окуу жагына аябай көңүл бурган. Өзү Памирде, Ооганстандын эмесинде жүргөн, Ооганстанда жүргөндө мектеп болгон эмес. Бирок өзү ошо балдарды жыйнап алып, баягы бияктан айткандай, өзүнүн интернат сыяктуу өзүнүн үйүндө багып, ошолордун тамак ашын берип, анан тамак ашын камсыз кылып, кийим кечегин камсыз кылып, балдарды окутчу негизинен. Ошондо диний сабактарды, анан араб тамгасын үйрөтүп, фарс тилин үйрөтүп, баягы чагытай тилдерин үйрөтүп, ошо атамдын колунда окуп бүткөн балдардын баарысы тамганы таанып, китеп окуганга, жазуу жазганга болуп калган. Негизи анан Пакистанга келгенде дагы, биз Пакистанга келип, ушу бир 4-5 айдан кийин бизди мектепке жөнөтүп, ошо кыргыздын балдардын окусун, билимдүү болсун, эме кылсын деп, түрк деп, ошондо мектептерге окутчу. Негизи анан Түркияда дагы атам бар кезинде ошо мектепке окуган инсандар көп болгон. Ошондо ар бир жактан, ар бир фонддордон акча жыйнап, балдарды окутканга аракет кылды. Азыр окуунун тартиби начарлап кетип атат. Анан бизге дагы ушу билимди аябай үгүттөөчү: билимдүү болсоңор, баарыны таап аласыңар, эгерде билимсиз кишилер эч качан өнүгө албайт, өсө албайт деп айтчу. Ошонун негизинде мен да Кыргызстанга келип, ушу билим алайын деп, ошо атамдын осуятын эме кылам деп, анан быйыл бүтүп атам буюрса. Ошода неберелеринен биякта төртөө келди. Тиякта кыргыздардан да мүмкүнчүлүгү жараша бир эки үч бала биякта окуп атат. Түркияда да университеттерге тапшырган балдар болуп атат. Ошо атам негизи балдардын чогуу өткөндүгү жөнүндө укса, аябай сүйүнүп, аябай ыраазы болуп калчу. Атым Фериде, Маликтин кызы боломун. Мен чоң атам жөнүндө бир нерсе айтып беремин. Биз Эржиш лицейге барганыбызда чоң атам менен кошо барганбыз. Бирок түрктөр бизди афган деп аташаттар эле, а биздин кыргыз болгонубузду тигилер билбейт. Анан кийин чоң атам келип: «Жок, биз кыргыз болобуз, биз кыргыз калкы болобуз, биз афган болбойбуз, алар таптакыр башка», — деп түрктөргө айтып берген. Анан кийин түрктөр булар кыргыз экен деп, көп неме болуп, биздин туугандарыбыз экен деп, анан бизге жакшы муамеле кылган. Менин атым Абиде. Мен Мухаммед Экбековдун кызы боломун. Чоң агам жөнүндө айтып берсем, биринчи класска баштаганда, мектепке баштаганда чоң агам мени алып барган. Ошондо биз класста отурганыбызда мугалимден сураган: «Эмне, силерге буларга биринчи жолу эмнени үйрөтөсүңөр?» — деп. Мугалим болсо доскага чыгып, «Сызышты үйрөтөбүз биринчи», — деп, төрт бурчтук сызган. Анан кийин «Менин кызым да биринчи жолу чийсин тактага», — деп айткан. А мен барып чийгем, бирок жакшы чыга алган эмесмин. Чоң атамды ээрчип, Памирден эки үч үйлүү тажиктер дагы ошо Туркияга келишкен да. Аларды чоң атам ар дайым өзүнө чакырып, сүйлөшүп, алардын өз тилин, урп адатын унутпашын насаат кылып айтып жүрчү да. Ошо мен бир күнү өзүм чоң атамдын жанында отурганда, ошол кишилерден бирөө чоң атамдын астына жолугуп келди. Чоң атам аларга: «Өз тилиңерди балдарыңарга үйрөткүлө, өз урп адатыңарды аларга айткыла, анткени силер кыргыздардын арасында жашаганыңар менен да өзүңөрдүн урп адатыңарды, тилиңерди унутпашыңар керек», — деп айткан да. Анткени алар кыргыздардын арасында жашаганы менен ошо кыргызча үйрөнүп, кыргызча кийинишип, ошо кыргыздар менен аралашып кеткен болчу. Чоң атам болсо аларга ар дайым ошондой айтып жүрчү да. Элибизде миң уккандан бир көргөн артык деген акылман кеп бар эмеспи? Тагдыр насип буйруп, Рахманкул хандын кенже баласы Мусадык сокулуктук Розага үйлөнүп, ошол нике тойго барып келген Розанын апасы Айымкан Жаманкулова эже Түркиядагы кыргыздар кудасы тууралуу төмөндөгүдөй баян кылган. Бул нике кайып деген бир кыз карага, бир кыз төрөгө деп коет кыргызда. Ал буйрук кайсыл жака болсо кете берет. Ал балдардын өздөрүнүн иши. Бирок мен ойлогон эмесмин, ушул кишиге куда болуп, ушулардын төрүндө отурамын деп. Бул Рахманкул кудамдын бир чоң элеси өзүнүн айылында калыптыр. Ал кишинин күмбөзүнө бардык, аларды көрдүк ал жерден. Бирок элинде бир чоң тамга менен жазылган бир сөз калган. Бала келсе да, улуу аксакалдары келсе да, аялдар тойго келсе да, ошол ажым сизди көрбөй калды деген эле сөздү айтышат. Ушул жыйынтыкты күн сайын ошол жерде бир ай жүрүп угуп отуруп, мен ушул ичимден ушундай жыйынтыкка келдим. Демек, булар кыргыз элин сагынган. Кыргыз элине кошулгусу мурунтан келген. Кудам өзү дагы кыргызым деп жүрүп өмүр өткөндүктөн, ушу сиздей кыргызга кудагый болуп, кыргыз менен ушинтип сизди көрүп калса, мына кыргыз элинен дагы ушинтип куда сөөктөрдү арткызып калса, ушуну көрүп кетпеди деген арманды көбүрөөк айтыштылар. Кудамдын бир чоң, мына биз бул өзүбүздүн, биздин союздун мезгилинде биздин жерибизде болсо, ал кишини мурунку убактарда бир чоң бир генералдай эле же болбосо бир чоң чин бере турган эле киши болгон экен. Ал өзүнүн доорунда, ал көкүрөгүнө тагылбаган ордени болбосо дагы, колуна алган өтө чоң бир дипломдук кагазы болбосо дагы, жаратылыштын берген бир чоң күчү бул кишиге бир ыйгарылган өзүнүн бир урмат сыйы бар экен. Ошол сыйын 50 жыл кармап, 50 жылдан ашык эл башкарып, 50 жыл бир уч кыргыз элин багып, ошолорду кемитпей, өксүтпөй, салтын жоготпой, маданиятын жоготпой, алардын адабиятын жоготпой, көңүлүн өстүрүп, эч кимге кактырбай, соктурбай, кордотпой келгени мени тарыхчы катары өтө таң калтырат. Мына ошол мезгилде көрүп отуруп келгендер айтышат, биринчи жолу сиздин кызыңыз сырт жактан биринчи жолу келген келин болду дейт. Демек, ал да болсо өзүбүздүн арзуу кылган, куда көрбөй кеткен кыргызымдын кызы дейт. Бул куданын ушундай максаты болгон экен. Акыры түбү мени элиме апарып кыргызымды кошомун, бирок ошол кошконго чейин бөлөк улуттан, бөлөк тукумдан, же афгандан, же пакистандан, же тажиктен, же ал жерде бир сарттар деген уулар болуптур. Ошолордун бирөөсүнөн дагы келин алып же кыз бергизбептир. Тукумду бузуп алабыз, кыргыздын салты башкага сиңип кетет, же аралашып кетебиз, тилди жоготуп алабыз, динибиз бир болсо дагы дилибизди бузуп алабыз деген чоң принципти кармаган экен. Мына булардын бардыгын мен, конечно, өзүм ушунчалык терең түшүндүм ал жерден, кулагым менен угуп, көзүм менен көрүп келдим. Бул ал кишинин чоң эрдиги. Эзелтен сөз сактап, сөз барктаган ата бабаларыбыз элден азган эр карып, эгин өспөс жер карып деп тегин жерден осуят калтырбаган. Дүйнөгө аты даңаза болуп, уруулуу элди жетектеп жүргөнүнө карабай, Рахманкул кандын бир ууч кылып, тумар кылып көтөрүп, жыттап жүргөн туулган жеринин топурагына кадам таштай албаганы өксүк, арман болуп, өзү менен чогуу кетиптир. 1945-жылдары ушу СССР составындагы аскерлер келип атамдын бүт үйүнү, малын тоноп кеткенде, ошондо атам бир өзүм дейт отуруп анан Кудайга жалындым дейт да. Эгер мага мал, акча бере турган болсоң, ошо элим менен болсун. Элим менен болгон акча, элсиз акча мага, эли жок акча мага кереги жок деп, ошо да бизге дагы Кудайдан тилей турган бир нерсеңер болсо, акча тилесеңер дагы элиңер менен чогуу тилегиле. Элсиз байлыктын кереги жок деп айткан болчу. Азыр да ушул биз дагы тиякта байлык жыйнап атабыз, жакшы жашагандарыбыз бар, бирок элибиз жок да. Ошол байлыктын ал мурдубуздан чыгып атат да биздинчи. Жеген ичкенибиз ириң болуп атат да. Биз ушу Кыргызстанда ачка болсок да, ток болсок да, ушу Кыргызстанда кыргыздарыбыз менен, ушулар менен тең бир жашаганга биз да бир аракеттенсек. Ушу атам өтөрүнүн астында ушундай бир осуят калтырган да өзүнүн элине кайрылып: «Мен силерге ушу 40 жылдардан бери хан болуп, ушу силерди бир жакшылыкка алып барайын, эме, жакшылыкты эме кылайын деп чогуу жүрдүк. Мына жакшылык, жамандык күндөрүбүз болду. Эгер колумдан, оозумдан келген жакшылыктарымды аябадым. Эгерде менден бир кемчилик кетсе, мени кечирип койгула, мага ыраазы болгула Кудайдын астында. Мындан кийин диниңерден, тилиңерден, анан бири бириңерден ажырабай, каякка болсо чогуу жашагыла», — деп ушундай бир осуят айткан экен. Доско достой кучак жайып төш тоссо, душмандарга моюн бербей сестенткен, өзгө улутка кор кылбастан уул кызын сууруп чыккан, далай кыйын кезеңден журт которуп, жер оодарып, көч баштап, тынчтык издеп алыс кеткен жеринен ооган кыргыздарынын каны Жапаркул миң башынын уулу 1913-жылы бул ааламга салам айтып, 1990-жылы өзү өмүр бою келүүгө тилек кылган Ала Тоо аймагында эгемендүүлүктүн шарпасы угула баштаган кезде Туркияда а дүйнөгө сапар алган Рахманкул кандын жакындарынын айтуусу боюнча гана улуу элесинин бир сүртүмүн көрсөтүүгө аракет жасадык. Ал эми тарыхчылардын, ошол кезде саясат майданында жүргөн адамдардын катышуусу менен болчу сөзүбүз башка. Алыста болсо да Ала Тоосун, ак калпактуу элин медер тутуп, тилин, дилин өзгөртпөй, каада салтын кармап, боордош түрктөр менен кошо жашап жаткан улуу памирликтердин эңсеген үмүтү аткарылаар деген илгери үмүт менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктай туралы. Сес көрсөтүү, өз өнөгүн алдырбоо илгертен эле улуулардын салты экендиги белгилүү. Ата бабаларыбыз жердеп жашап өткөн ар бир өрөөн, ар бир өзөндүн өзүнчө касиети, түгөнбөгөн таржымалы бар. Мындан 1000 жыл мурда бүгүнкү өзгөндүктөргө энчиленип калтырылган мунара баш болгон бир далай ыйык жерлер менен азыркы кезде өзгөндүн өрөөн өндүрлөрүндө, өзөн бойлорунда жашаган уюткулуу журт сыймыктанып келет. Өз учурунда Жаныбек казы ата да ушул чөлкөмдүн кадырлуу инсаны катары кара кылды как жарган калыстыгы үчүн миңдеген адамдардын тагдырын чечүү вазифасын алып жүргөн улуулардан уккан уламыштан көрө ал инсандын көзүн көрүп, сөзүн угуп калган 97 жаштагы Асылбек атанын айткандарына кулак төшөгөнүбүз артык болор. Мен Жаныбек жашыйм, жашымдан эле көрдүм, 20-30 жашка чейин жерге бирге турдук. Жаныбек казынын атасы чоң адам болгон, камбагыл болгон. Жаныбек казы чыккандан эле наип деп коет эле ал убакта, наип болуп аталып чыккан. Наип болуп чыкканда эле бир 40 жигит кошуп алган, 40 жигит курап алган өзү наип болгондо эле. Ошондон эле чыккандан эле кимсиң, Жаныбексиң болуп эле элдерин чогулта баштаган. Капкаяктагы элдер Жаныбектин ошо наип болуп башталгандан кийин эл ар каяктан мына Жангашка деп коет. Ошо Жангашка Жаныбек ошо наип болуп аталгандан кийин анан намын анан келген. Бул кишинин өңү түсү кандай адам эле? Жаныбектин өңү буудай түздүү, кыпкызыл болгон адам эле. Мурду дазайган катта адам эле, өзү жоон. Эми муну мен угам, көзү көк, өңү сары деп жазылыптыр деп угам. Ал натуура. Аны көрбөй эле, билбеген, көрбөгөн адам. Бир Өмөр деген корубасы бар эле. Ошол Өмөр деген корубасынын түсүн айтып койгон. А ушул жерде жүргөндө кандай иштер жасады эле бул киши? Бул киши бул жерде жүргөндө элине ырайымдуулук, ынтымактыкты, улууну урмат кылууну, кичини ызат кылууну уландырган бул киши. Ушуларга үгүттөгөн, ушуларга элин үндөгөн. Мына сиз ушул жигит курагыңызга чейин ушул киши менен чогуу жүрүп, чогуу туруп калыпсыз. Кандай акыл насааттарын уктуңуз эле? Мунун акыл насааттары камбагалдарга, бейшеки баскандарга, натуура жүргөндөргө, ууру кылгандарга жол бербейт эле. Жаныбек казы атанын конуштары кайсыл жерлерде болгон? Конуштары мунун ата бабасынын жашаган жери мына жогору жакта Эпкүндү деп коебуз. Ушул жер болгон. Ата бабаларынын жашаган жери, чоңойгон жери, катта болгон жери. Кийин ана Аптарай деп коебуз. Тоо дыйкандын башында. Анан жайлары ошол жерде болгон, малдары ошол жерде болгон. Бул киши мал пул күткөн бай адам болгонбу, кандай болгон? Бул өзүндө мал кам эле болгон. Бул эл үчүн, журт үчүн. Анан эжелери тууган.